Урматтуу телекөрүүчүлөр, көрсөтүүдө Мурас программасы. Кош келиңиздер. Өткөндө биз ушу археология жөнүндө сүйлөшүп, анан ошол жерден айттык элек, ушу эми кыргыздар, биздин ата-бабаларыбыз христиан болгону дагы бир далили, бул Озеки тарыхы жөнүндө сүйлөшөбүз деп айттык элек. Анан бүгүн ошол жөнүндө сүйлөшсөк да. Анан эми Озеки тарых дегенде, бул эми биз түшүнөбүз да, бул эл оозундагы сөздөр. Эл оозундагы сөздөр. Анан ушу Озеки тарых дегенде эле мен ушу эң биринчи эле ушу эсиме түшкөнү, ушу өзүмдүн эле жеңемдин тайнеси же чоң энеси ушундай айтып берчикен да. Ушу ал мындай деп айтып берчикен, бир аңгеме баян айтып берчикен. Бир молдо менен бир каракчы экөө сүйлөшүп отуруптур да. Анан сүйлөшүп отуруп, анан тиги молдо ал айтыптыр да, "О, мына бешке чыкса мына мен чыгам" депчи. Анткени мына тиземди карачы, бардыгы жооруган, мазол, кандай деген жакшы иштерди кылам. Мына бешке мен чыгам, Кудай деген адаммын деп ушинтип сыймыктануу менен, мактануу менен ушинтип айтып отуруптур да. Анан ошентип Кудай жөнүндө кеп болуп атса, тиги каракчы дагы туруп алып анан аябай жакасын карап, "О, Кудай, ушу мени кечире көр. Канча деген адамдардын соогуна калгандай, мындайча айтканда жамандык кылдым башка адамдарга. Канча деген адамдарга мындайча айтканда зыян келтирдим, өлтүрдүм, урлук кылдым, жамандык кылдым. Мына мен точно эле ушу мен тозокко түшөм" деп ушинтип кайгырып, Кудайдын астына жакасын кармап, мындай кайгырып отуруптур да. Анан ошентип ушундай сөздөр менен сүйлөшүп отурушса, алардын жанына периште пайда болуптур да. Анан ушу периште пайда болгондо тигилер сураптыр да, "Ай, периште, сен ушу Кудайга жакын жүрөсүң, Кудайдын жанында жүрөсүң. Ушу биз дагы ушул бейиш жөнүндө, тозок жөнүндө сүйлөшүп атабыз. Ушу биздин келечекте тагдырыбыз өлгөндөн кийин эмне болот? Ошол жөнүндө бизге билип берчи, аябай билгибиз келет" деп ушинтип айтыптыр да. Анан ошентип айтканда периште да "Ай, макул" деп анан кетиптир да. Анан кайра эле дагы сүйлөшүп отурса, анан кайра периште пайда болуптур. Анан периште пайда болгондо тигилер сурашыптыр да, "Ай, периште, биз сага ушундай биз жөнүндө билип келип берчи" деп сурабадык белек. "Билдиңби, айтып берчи" десе, тиги периште айтыптыр да, "Ооба, мен бардым. Бирок жакшы эле айтайын десем, Кудайдын колу бошобой, анан мен айта албай калдым" дептир да. Анан "Ай, кандай Кудайдын колу бошобой, ал эмне кылып атыптыр" деп баягы сурашыптыр да. Ошентип сураса, "Ал деген ушул ийненин көзүнөн төөлөрдү өткөрүп атыптыр" деп айтыптыр да. Анан ошентип айтканда тигилер тиги молдоке сразу эле "Ай, калпыңды койчу. Кантип эле ушул ийненин көзүнөн төөлөр өтсүн" деп ушинтип айтыптыр да. Анан ошентип айтканда тиги каракчы карап туруп, "О, ушу ааламды жараткан Кудай, ушу бардыгын өзүнүн кудурети менен жараткан Кудай кантип эле ушул ийненин көзүнөн төөл өткөрө албай калсын? Өткөрөт" деп ошенип, анан ошентип ал баягы каракчы бейишке чыгып, тиги молдоке мактанып аткан байкуш ишенбегендиктен тозокко түшүп калыптыр да. Анан ушул Озеки тарыхты эмне себептен айтып атам? Эми ушул азыркы айтылган сөздөрдүн бардыгы эле ушул Библиядан, бул Инжилден алынган сөздөр да. Бул Иса Машаяктын эле сөздөрү. Мына бул жерден карап көрсөк азыр, мына ушул жерден эле алсак, мына могу ийненин көзүнөн төөнү өткөрүү жөнүндө сөз келгенде, билесиңерби, ушу Инжилде ушундай окуя болгон да, Иса Машаяк жерде кызмат кылып жүргөндө, ага деген бир бай жигит келип туруп, Иса Машаяк кайрылат да мындай, "Устат, мен ушул баягы түбөлүк өмүргө ээ болгум келет" дегенде, "Анда ээ болгуң келсе, осуяттарды аткар, ойноштук кылба, киши өлтүрбө" деп ушинтип айтат го. Анан ал жигит айтат да, жаш жигит, "О, мен муну жаштайынан бери эле айтып кылып келатам, муну аткарып келатам" дептир да. Анан ошентип айтканда тиги Иса Машаяк айтыптыр да, эгерде жеткилең болгуң келсе, эгер жеткилең болуп ушундай өтө эле баягы Кудайга жакын болгуң келсе, анда жана байлыгыңдын бардыгын саткының дагы, анан
жакырларынын баарына таратып, анан мени ээрчи деп айтат да Иса Машах тиги жаш жигит баягачы. Анан ошентип айтканда тиги жаш жигит баягы кайгырып анан кетип калат го. Анан ошол жерден Иса Машах өзүнүн шакирттерине айтат да, мына көрдүңөрбү депчи, бул ийненин көзүнө могу байдын Кудайдын патшачылыгына киргенине караганда бул тиги төөнүн ийненин көзгөн өткөнү оңоюраак деп туруп айтат да. Азыркы эми карасаңар, могу жанакы жеңемдин тиги тайнеси бул айтып аткан аңгеме баянда ушул жерден алынганын көргөзөт да. Бул жерден эми бир гана бул эмес, дагы бул жерде да баягы Кудайдын сөзүндө айтат да, билесиңерби, жанакы салык жыйноочу менен тиги фарисей экөө баягы Кудай үйүнө келип, анан фарисей айтат го, о, мына мен орозо кармайм бир жумада 2 жолу, мен деген ошо ондуктарды берем, Кудайга ушундай кызмат кылам деп ушинтип өзүн өзү көтөрүп, ушинтип сыйынып кетет го. Ошол учурда эле салык жыйноочу болсо, ал баягы асманга башын көтөргөндөн уялып, баягы батын албай Кудайдан, о Кудай кечире көр деп анан баягы экөө кеткенде ошол жерден айтат го Иса Машах. Мына бул тиги жанакы фарисей молдокке караганда жанакы тиги салык жыйноочунун күнөөсү көбүрөөк кечирилип кетти деп айтат го. Ушундай жер бар эмеспи? Иса Машах ушул жерден деле айтат го, ким өзүн өзү көтөрсө, ал мындайча айтканда төмөндөлөт депчи. Ким өзүн баягы Кудайдын астында ылдый кылса, ал көтөрүлөт деп айтат го. Бул жерден да ушул жери да бар да, баягы молдоке өзүн көтөрөт го, мен мына чыксам мен бейишке чыгам деп айтат атпайбы жана. Ати каракчы болсо мен тозокко түшөм деп өз күнөөсүн кечирип сурап атат да. Бул жери дагы ушул Инжилден алынып атат. Жана ошондой эле баягы Иса Машахты деле баягы айкашкан жана кадаганда жанында 2 каракчы кадалган да. Ошо каракчынын бирөөсү ошо Иса Машахка чын эле ал теңир куткаруучу Машах экенине ишенгени үчүн эле бейишке кирип кетет да. Жанында каракчы ишенбегендиктен калып калат. Бул жерден деле ошол Инжилден алынып атат да. Эми карап көрсөңөр, азыр эле тиги жеңемдин тайнеси, чоң энеси жанагы Озеки Тарых айтканы бир эле мындай аңгемени айтты, бирок ошол жерде эле ошол Инжилден эле бир 2-3 окуяны кошулуп ошол жерден алынып атат да. Карабайсыңар. Бул жерден эми алсак, бул баягы Инжилди билгени көрүнүп турат да. Ушул баягы Кудай сөзүн билгени, муну эмне бул кайда ойдон чыгармак беле. Ошол Библияны билгендиктен, ошол жакшы кабарды угуп, ушу чындыкты билгендиктен, Иса Машах жөнүндө билгендиктен анан айтып берип атат да тиги жеңемдин тайнеси жана чоң энесичи. Бул аркылуу баягы Озеки Тарых да. Озеки Тарых аркылуу дагы биз билсек болот, биздин ата-бабаларыбыз Библияны билгенин, машакчы болгонун, жана ошондой эле баягы аңгеме аркылуу Кудай сөзүн элдерге айтканын ушул жерден көрүп атабыз да. Карабайсыңарбы? Анан Озеки Тарыхка келгенде дагы айтсак болот. Мына мисалы кошокту алсак деле бул Озеки чыгармачылык да. Негизи эле кошок бул баягы бул дагы Библиядан алынган да. Көбүнчө мисалы Торатта көрсөк дагы аякта да кошокту көрөбүз айтылганы. Мисалы Ааронду узатканда деле кошок, 30 күн деп, 40 күн деп, Мусаны деле узатканда баягы 30 күн ушундай кошоп. Анан эң негизгиси бул Библияда жанакы кошок китеби бар да, Иеремиянын ыйы деген. Ошол жакта баягы Израиль эл ушунчалык баягы Иерусалим талкаланып, ушунчалык баягы душмандын колунда күйүп, ушундай талкаланганда Иеремия пайгамбар чын эле ал кошок кошкондо, ошо Иеремиянын ыйы дегенде китебинде бул кошок китеп деп эле койсок болот да. Ошол Израиль элин талкаланган, аябай боздоп, ыйлап Кудайга кайрылган жерлери да. Анан ошондой эле бул жерден баягы Дөт пайгамбардын деле баягы Саул, биринчи Израилдин падышасы Саул жана баласы Жанатан экөө баягы согуштан каза болгондо деле ошодон деле Давидтин кошогу бар да, ошол Библияда. Аяктан да ошоларды жоктоп кошок кошот да. Анан эми бул Библияда кошоктор ушинтип айтылып келген да. Ошондой эле биздин деле эми өзүңөр билесиңер, биз деле баягы каза болгондо
адамдарды ошо баягы кошок менен узатабыз да. Кошок менен ошо көбүнчө баягы биз азыр мынтип коебуз го, баягы аялдар кошок кошот депчи. А байыркы замандарда эркектер деле кошок кошушкан да. Ошо эми кошок аркылуу баягы каза болгон адамдын баягы жакшысын, анын батыр болсо батырлыгын, жакшы иш кылса ошол жакшы иш кылганын, анан ошондой эле кошок аркылуу өзүнүн жүрөгүндө баягы күйүүтүн ыйлап, ошо күйүүтүн айтып, анан ушинтип анан кошок кошуп анан узатчу экен да. Бул кошок деле карасак ошо Библияда деле кошок кошкондор бар да. Бул деги ооз-эки тарых, ооз-эки чыгармачылык ошо Библиядан эле мындай окшош да экөө. Аябай кошок боюнча да алсак. Жанагы ошондой эле баягы өкүргөн деле ошол да. Да билесиңерби? Жусуп Египетке бир туугандары менен барып анан баягы жакып бөлгөндө, ошондо алар өкүргөндө дейт, бүт ошол жердеги шаарда элдердин баардыгы ушунчалык ошонун баарын угушкан дейт да. Ушунчалык бир катуу өкүрүптүр, мындайча айтканда баягы жакып өлгөндө, атасы өлгөндө. Демек эле элдин баары угушуптур да. Анан бизде да ушундай баягы өлгөндө баягы өкүрүп барат го. Ушул аркылуу баягы билебиз да, бир жерде өлүк чыгып атканын, киши каза болгонун, ушинтип анан баягы өкүрүк дагы бул жерде деле өкүрүк жактары да окшош да Библияда. Бизде да, Кыргызда дагы, Библияда дагы ушундай өкүрүктөр бар да. Булардын баардыгы эле ошол ооз-эки баягы салттарга айлангандар да. Анан ошондой эле баягы ооз-эки тарых дегенде биз билебиз, баягы көбүнчөбүз эле билет болушубуз керек. Мунуку мен курактуулар, менден улуулар ушуларды көп билет болуш керек. Биздин энелерибиз ушундай урушчу да, өлүк тириңди көрөйүн депчи. Анан ошентип өлүктөрүн көрөйүн дегенде мен убагында аябай эле жаман кабыл алчумун. Бул эмне деген, башка эле урушкуш келсе башка эле бир нерсе менен урушпайбы депчи. Анткени аябай мага катуу болчу да, ошо өлүк тириңди көрөйүн деген сөз. Бул көрсө, жана өлүк тириң көрөйүн деген сөз, бул деле баягы мына Иса Машаякка тиешелүү сөз экен да. Анткени мындай алсак, бул бир эле баягы өлүп, анан кайра тирилген бул Иса Машаяк экен да. Биз билебиз, Инжил боюнча Иса Машаяк ушул адамзаттын күнөөсү үчүн өлүп, кайра 3-чү күнү тирилген да. Бардык эле адамдар үчүн. Ал баягы бардык эле ушу элдер үчүн куткаруучу болуп келген да. Анан ошол айкашкан жыгачта ошо биздин ошо күнөөлөрүбүз үчүн ошо өзүнүн ыйыкканын төгүп, ошо бардык ошол баягы каргыштарыбыздын бардыгын алып биз үчүн соттолуп, өлүп, анан 3-чү күнү кайра тирилген да. Мындайча айтканда ошол өлүк тириң көрөйүн деген сөз, өлүп кайра тирилүү бул Иса Машаякка тиелүү, бул дагы Инжилден алыныптыр да. Анан бул аркылуу анан баягы мен кийин түшүндүм да, көрсө деген бул өлүк тириңди көрөйүн деген сөз, бул жакшы сөз экен да. Анткени бул мындай да, баягы сенин өлүп кайра тирилгениңди көрөйүн деген. Чын эле биз Иса Машаякка ишенип, анан чын эле биз өлүп кайра тирилсек, анда биз түбөлүктүүлүккө, бейишке ээ болгондун мааниси ушундай экен да. Анан деген мындай болуп атпайбы, ана чөмүлүү деген сөз, жана баптизм деген, баптист деп коет го. Ошо баптизм деген бул баягы бул чөмүлүү экен да. Ал ошо чөмүлгөндө деген биз баягы Иса Машаякка ишенгенде чөмүлгөндө ошо баягы мен күнөө үчүн өлдүм, анан эми ошо ыйыктык үчүн, Кудай үчүн тирилдим деп баягы ошол баягы чөмүлүү аркылуу дагы баягы биз символически өлүп кайра тирилип атпайбызбы? Ошентип баягы мындайча айтканда баптист болгонун көрөйүн деген сөз болуп атпайбы? Мындай келгенечи баптизм депчи, ошо өлүк тириң көрөйүн депчи. Анан баягы ушу бул мен өзүмдүн оюмда ошо өлүк тириң көрөйүн деген сөздү эмнеге ушундай баталуу сөз, бул жакшы сөз, бирок эмнеге бул мындай урушка айланып калган деп мындай суроо келгенде мен мындай ойлодум да, просточу. Баягы негизи баягы Кудайга ишенген балдар баягы тартиптүү, тил алчак болот да. Анан жанакы баягы кээ бирлер баягы Кудайга ишенбеген, анан тил албаган тентек балдарды анан ушинтип урушчу окшобойт деп ойлоп койдум да, өлүк тириң көрөйүн депчи. Ушинтип баягы тентек болуп, тил албай, Кудайга ишенбей жүргөндөн көрөк, силер ушинтип баягы Кудайга ишенсеңер, баптист болсоңор, анда бир жакшы болбойт беле дегенде мындай кайтып бир чети тилек кылып, бир чети урушуп, анан ушинтип айтып калса керек деп да ойлоп койдум да, баягы өлүк тириңди көрөйүн депчи.
Ушундан көрө Кудайга ишенип, баягы күнөө үчүн өлүп, мындай ыйыктык үчүн Кудай менен жашап, ушундай баталы болсоң жакшы болот эле дегендин мааниси ушундай болот да, өлүк тирин көрөй деген сөзчү. Анан мен ойлоп койдум, ошондон ушул баягы калса керек, уруш болуп калса керек депчи. Бирок эң негизгиси бул өлүк тирин көрөйүн деген сөз, бул бир гана ушул Инжилден алынган, Иса Машиякка гана тиешелүү гана сөз да. Анткени бир эле Иса Машияк өлүп кайра тирилген. Анан дагы ошого эле кошумча баягы кагылайын деген сөз, кагылып кетейин деген сөздөр деле бул баягы биз айтып коет го, баягы жакшы көргөндө мынтип Иса Машияк деле ушу бизди бул дүйнөнү, ушу адамзатты сүйгөндүктөн куткаруу үчүн биз үчүн кагылып кеткен да, айкашкан жыгачтач кагылган. Биздин күнөөлөрүбүз үчүнчү кагылып ыйыкканын төккөн. Ошондой эле жанакы балекет мээнетиңди алайын деп коет го биздин немелерчи, эркелеткен. Ошондой эле Иса Машияк деле ушу биздин балекет мээнетибиздин баардыгын, биздин күнөөлөрүбүздүн баардыгын, тура эместиктин баардыгын, каргышыбыздын, оорсулукубуздун баардыгын ушу айкашкан жыгачта алып, биз үчүн каргыш болуп, биз үчүн өлүп, анан кайра үчүнчү күнү тирилип, ушул аркылуу Иса Машияк бизди куткарган да. Ошентип жанакы азыркы Кыргыздын Озеки тарыхындагы өлүк тирин көргөн, кагылайын, балекет мээнеттин баардыгы эле айланып эле ушу Иса Машиякка, айкашкан жыгачка тиешелүү сөздөр болуп калып атпайбы эмесичи. Ошондуктан эми ушул аркылуу эле түшүнсөк болот, бул Озеки тарых деген бул биздин каныбызда, биздин оозубуздагы сөздөр аркылуу да, буну деген ойлоп чыгарууга мүмкүн эмес, бул ата бабалардан келаткан сөздөр да. Ушул аркылуу да биз билсек болот, биздин ата бабаларыбыз Библияны билген, Иса Машиякка ишенген, христиан болгон экенин ушул аркылуу дагы биз көрсөк болот да. Ушулардын баардыгы мындай эгер чечмелесек, кызыксак, анда биз ушунда түшүнөбүз да. Анан баягы мен баягы көбүнчө бизди кыргыздарды айтып коет го, Иса Машиякка ишенсе же христиан болсо эле, бул деген баптист болуп кетти, же орустун кудайына ишенип кетти, же динин сатып кетти деп ушинтип көп айтышат го азырчы. Бирок мен ушулардан, ошону айтаардан мурун мен ушуларга айтат элем да, тарыхты, Кыргыздын тарыхын, ата бабаларыбыз эмнеге ишенгенин ошону жакшылап изилдесек, могул эле баягы акыркы эле биринчи, экинчи кылымды эмес, биздин орто кылымдагы мурунку ата бабаларыбыз, биз айтып атабыз го, Кыргыздын тарыхы аябай мындай 2200 жыл депчи. Кыргыздар негизи ата бабаларыбыз баягы тарых аябай чоң да. Ошо орто кылымдарды дагы изилдесек, анан жана ушундай эле баягы Озеки тарыхыбызды, анан азыркы айтылып аткан бу археологиялык табылгалардан ушулардын баардыгын изилдеп карасак, анда биз билет элек да, биз чын эле бул башка дин эмес экенин, бул биздин эле ата бабалар ишенип келген дин экенин, азыркы ишенип аткан кыргыз христиандар бул дини сатпай эле, адашпай эле, наоборот тескеринче, булар баягы ата бабаларыбыздын ишенген кудайына эле кайрылып ошого ишенип атканын билет элеңер да. Муну ушундай изилдеп карасаңар. Эми акырында айтарым, ушул аркылуу мен эмнени айткым келет? Биздин баягы азыр баягы ишенип аткан, Иса Машиякка ишенип аткан кыргыз христиандары бул адашкандар эмес, булар динин саткандар эмес, булар бир орустун кудайына ишенгендер эмес. Булар деген өзүңөр баягы буга чейин угуп келаткандай эле, далил аркылуу сүйлөп келатам, бул баягы кыргыз ата бабаларыбыз Иса Машиякка ишенген, ата бабаларыбыздын эле жолу менен эле ишенип улап бараткан эле бир туугандар. Баягы мен өткөндө бир айттым элем, бул орустарга 10-кылымда аран келген бул христианство. Биздин ата бабаларыбыз орто кылымда эле, кыргыз улуу каганаттын убагында эле христиан, нестериан болуп, машаякчы болуп келишкен да. Бул аркылуу деле бул орустун кудайы эмес экенин, бул баягы биздин ата бабаларыбыздын эле кудайына ишенип атканын көрсөк болот да. Анан бул башка дин эмес, бул деген бир эле тирүү кудайга, бир эле куткаруучу Иса Машиякка ишенген чыныгы кудайдын жолу. Ушу менен баягы убактыбыз да аяктап калды. Эмки көрүшкөнгө чейин кош саламатта болуңуздар.